Улуу Британиянын мектептери казакстандык мобилдик тиркемеге кошулду. Эми Codiplay системасы аркасында 40 окуу жайдын окуучулары программалоону үйрөнө алат. Ойлоп табуучулар Улуу Британиянын мектептери өздөрү биргеликте кызматташууну сунуштаганын билдирди. Өз кезегинде Google for Education платформасы иштөө үчүн өз ресурстарын камсыздоо менен казакстандык иштеп чыгууну колдоого даяр экенин билдирди. В Британии мы даем полностью наш продукт, школа его. Биз Улуу Британияда өз өнүмүбүздү толук сунуштайбыз. Мектеп аны жалпы окутуу программасына киргизет. Анда физика, математика, химия сыяктуу башка предметтердин мугалимдери биздин өнүмдү колдоно алат. Биз аларга толук программаны, curriculum, окуу программасын сунуштайбыз жана ошондой эле мугалимдер сабактарында керектүү нерселерди колдонуу үчүн тандоо жасай алышат. Бул биз үчүн жаңы формат, ошондуктан биз сынап көрүп, пикирибизди билдиребиз. Выбирать необходимое для того, чтобы использовать у себя на уроке. И для нас как бы это новый формат, поэтому будем тестировать, получать обратную связь. Белгилей кетсек, жакынкы келечекте программаны иштеп чыгуучулар МЕНА жана Борбордук Азия өлкөлөрүндө кеңири иш алып барууга ниеттенүүдө. Алардын айтымында, бул келечеги кең рыноктор. Анда жаштар программалоону үйрөнүүгө активдүү аралашат жана жалпысынан IT чөйрөсүнө кызыгуусу артат.